Ошол бир эле Аллахтан үмүт кылып атабыз. Анан ушу кайрымдуу кыргыз элинин эр азамат уулдары кичине колуңуздардан келген жардамыңыздарды ушу бизге окшогон инсандардан кол сунуп коюңуздар. Бул кайрылуу элдерден жардам суроого муктаж болуп турабыз. Ушул фондго жардам берүүсүн үмүт менен. Ак жүрөк элим, кулак сал, алдыңа келди бир уулуң. Ашынып, дарты күн санап, алсырап турган кулунуң. Боорукер элим, кулак сал, бозоруп турат бир уулуң. Бүгүндөн калбай колуңсун, боздобосунчу кулунуң. Илдети иштен күчөнүп, изги ойлор менен түзөнүп, кайраным иним калкына турат сүйөнүп. Оорусуң иштен күчөнүп, ойлорун оңдоп түзөнүп, жашоону турдук, жыгылдык, тим эле жашап өтпөйлү, тийгизбей пайда тыйындык. Өксүбөс пенде болобу, өчүксө турмуш бороону? Аялуу жанды таштабай, ашууда бирге бололу. Жабыкпас пенде болобу, жардамга колду созолу, кыйналган жанды таштабай, эй, кыяда бирге бололу. Атына затын жарашкалашып, бир өстүк кутмандуу айдын Манастан. Жай турмушта күн кечкен, жайдары жүргөн жердешим, түйшүктүү ушул күндөрү түш болуп кетсин, келбесин. Азаптуу ар бир түндөрү артында калып четтесин. Агайын тууган тургандан, ой, иним армандын дамын сезбесин. Бүлөсү бейпил жашасын, балдары жыттап атасын. Эртеңден күткөн кубаныч эненин жуусун капасын. Таалайлуу болуп тагдырың, эй, калкынын тийип кайрымың, эй, кыргыздын алсын батасын.